Аракетим бул 6 жашымдан баштап башталган. Чоң энем бар кезде ошол чоң энеме арнап гимнди ырдап берип. Кыргыз Республикасынын гимнин ырдап берип, э? Республикасынын гимнин 6да эртең менен туруп барып гимнди ырдап берчү. Күндө? Канча жашында дедиңиз? 6 жашка чыкканда. Абдан кызык, э? Караңызчы, кесиптеш, жогоруда эле биз таң тосуу майрамы деп дагы сөз кылдык эле. Демек, Арслан кичинекей кезинен эле таңды гимн менен тоскон экен болгондо дагы, э? Азыр деле эрте турсаңыз керек. Азыр наоборот, кийинчерээк эме болуп калдым, мурункудай эрте туруп. Ачыгын айтканда, ушундай да. Комуз үйрөнгөнүмө бул 3,5 жыл, төртүнчү жылым болуп калды буюрса. Университетке келгенден баштап үйрөндүм. Кыргыз Түрк Манас университетине тапшырып, Роза Аманова эжекебиздин колунан үйрөндүм комузду. Аспаптарды чынын ачыгын айтканда кармап көрө элекмин. Буюрса, алдыда, келечекте кармайбыз, үйрөнөбүз дагы да. Ийгилик каалайм.